Ассалам алейкум, жамаат, ат сүйүүчүлөр, Кербенчи Kg каналынын катталуучулары! Бүгүн сатууга мына ушул чаар тай чыкты. Өспүрүм, жашка 2 жаш чыгат буюрса. Тору чаар экен жаныбар. Кабактарын карагылачы, кабактары, баштары чоң жылкы экен, башы карагыла. Жаныбар ден соолугу, мүчө башы баардыгы жайында. Атике, жем жейби? Чөп жейбиси жакшы. Чаар издегендер, мына туугандар, чаар сурагандарга. Бул ошондо порода эмне болуп калат, кыргыз жылкыбы же эмне, же апалуза деп коебу, кандай? Чаар эле деп коелу. Үстү жактарын карагылачы, үстүнүн тололугун, үстү жагын карагыла. Үстүлөрү дагы калың экен. Эриндеринде да чаарлар болот экен, көздүн чекелери дагы чаар болот экен. Туяктары, буттарында шиштери жок. Өспүрүмдүн баасы канча эми, атике? 95 000, кеми бар. Хей, мына Ак район, Кербен шаарында турат тай. Көрдүңөр, буту, колу, ден соолугу баардыгы жайында экен. Үстү жагына бир көрсөтүп коеюн, мына карагыла, моюн жак жоондуктары белдүү жылкы экен. Баасы айтылды, дареги айтылды, номерлерин жазып калтырабыз, байланышка чыгып сүйлөшсөңөр болот, кимге жакса.